Бейбаштык кол салуудан УКМКнын Ош облустук жана Ош шаардык башкы башкармалыгынын ыкчам кызматкери каза болду. Бул тууралуу улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттен кабарлашты. Окуя 20-июнда болуп, УКМК кызматкери топтошкон балдардын кол салуусунан каза болгон. Бул факт боюнча Кылмыш жаза кодексинин 130-беренесинин 4-бөлүмү бейбаштык менен өлтүрүү боюнча кылмыш иши козголуп, адам өлтүрүүгө шектелгендер кармалган. Каза болгон кызматкердин үй бүлөсүнө жана жакындарына көңүл айтабыз. Сиздердин кайгыңыздарды тең бөлүшөбүз деп билдирет атайын кызмат. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитети социалдык түйүндөрдө тараган Өмүрбек Бабановдун машыгып жаткан видеосу боюнча түшүндүрмө берди. УКМКдан кабарлашкандай, Өмүрбек Бабанов атайын кызматтын тергөө абагында машыгып жатат деген маалымат туура эмес. Эскерте кетсек, УКМКнын тергөө абагы режимдик объект болуп эсептелет. Анын ичинде сүрөт жана видео тартууга тыюу салынган. Аталган видео материал фейк болуп саналат деп билдиришти УКМКдан. Буга чейин социалдык түйүндөрдө Бабановдун спорт залда машыгып жатканы тууралуу тасма тарап, ал УКМКнын тергөө абагында тартылган деген маалыматтар чыккан. Бабанов кумтор иши боюнча Кылмыш жаза кодексинин 319-беренесинин 2-бөлүмү коррупция боюнча шектүү катары кармалып, соттун чечими менен 2 айга камакка алынган. Кумтор Голд компаниясын убактылуу тыштан башкарып жаткан Тенгиз Бөлтүрүк ишканадан түшкөн кирешеге Кыргызстандагы башка кендерди да ачуу пландалып жатканын айтты. Анын ичинде Нарындагы Жетим Тоо темир кени да бар. 21-июнда биринчи радиого берген маегинде Кумтор кенинин жанында 30 чакырым аралыкта Тоголок деген алтын кен бар. Анда бери дегенде эле 100 тоннага чейин алтын бар. Кенди чалгындап аны да кошобуз. Андан тышкары Таластагы Андаш, Талдыбулак, Нарында Жетим Тоо темир кени турат. Бала чычкан дегенде өтө чоң кен бар. Мен проект менеджермин. Чет мамлекеттен команда алып келип, бул жактагы мыктыларды чогултуп, ошолорду жүргүзөлү деп жатабыз, деди Бөлтүрүк. Ошондой эле Кумтор алтын кенине дагы 300 чейин жаңы иш орундары ачыларын кошумчалады. Ага окуу жайды бүткөн жаш адистер орношот. Ал 2021 жылдын аягына чейин ишке ашат. Кызматтык кыскартуулар болгон жок, тескерисинче иш орундары көбөйөт. Тоокен тармагында иштеген тажрыйбалуу адистер керек болуп жатат. Алар Кыргызстандын жараны болушу шарт, ошондуктан Кумторго 200-300 кишини ишке алабыз. Аш постчу, айдоочулардан баштап инженерлик кызматка чейин 50-дөн ашык кесиптин ээлери иштесе болот, деди Бөлтүрүк. Маалыматка ылайык, ушул тапта Кумтор алтын кенинде 3500-дөн ашык киши иштейт. Өлкө башчысы Садыр Жапаров Орусия президентинин администрация жетекчисинин орун басары Дмитрий Козакты кабыл алды. Бул тууралуу мамлекет жетекчисинин маалымат кызматынан кабарлашты. Тараптар кыргыз-орус кызматташтыгынын учурдагы абалы жана келечектүү багыттарын талкуулашты. Ошондой эле Жапаровдун ушул жылдын 24 майында Сочи шаарында Орусия президенти Владимир Путин менен болгон жолугушуусунун жыйынтыгында жетишилген келишимдерди ишке ашыруу боюнча пикир алмашуу болду деп айтылат билдирүүдө. Мындан тышкары тажылуу вирус инфекциясынын жайылышына каршы күрөшүү боюнча чаралар, анын ичинде Кыргызстанга Орусия вакцинасын жеткирүү маселеси каралды. Мамлекет башчысы Садыр Жапаров бүгүн 21-июнда аскердик жана кызматтык милдеттерин аткарууда көрсөткөн эрдиги менен каармандыгы үчүн бир катар аскер кызматкерлерине мамлекеттик сыйлыктарды тапшырды. Бул тууралуу президенттин басма сөз кызматы кабарлады. Президент өз сөзүндө эл жерге кызмат кылуу кандайдыр бир сыйлыкка умтулуу эмес. Өз өмүрүн, топтогон тажрыйбасын, болгон билимин мекенге арнап, өлкөнүн өнүгүүсүнө салымын кошуу дегенди билдирерин баса белгиледи. Садыр Жапаров Айкөл, Манас баштаган ата бабаларыбыз берки баатырлардын тизмесинин аягы бүтпөстүгүн, бүгүнкү ата мекенди коргоочулар өлкө үчүн жан аябай кызмат кылууга даяр экенин айтты. Жапаров ар бир жаранды бир максатты көздөп, биргеликте иш алып барууга чакырып, кыргызстандыктар учурдагы бардык кыйынчылыктарды ынтымак менен гана жеңип чыгаларын белгиледи. Кынтыксыз кызматыңар, кызматтык жана аскердик милдеттерди өтөөдөгү өлчөөсүз эрдигиңер келечек муунга үлгү болсун, деп сөзүн жыйынтыктады президент.
Азия өнүктүрүү банкы Кыргызстандык ишкерлерге 80 миллион доллар берет. Анын 69,3 миллион доллары жеңилдетилген насыя катары 24 жылга 1% үстөгү менен берилет. Ал эми 10,7 миллион доллары грант. Бул тууралуу бүгүн экономика жана каржы министринин орун басары Мирлан Байгончоков Жогорку Кеңештин бюджет жана каржы комитетинин жыйынында кабарлады. Маалыматка ылайык, сөз болуп жаткан 80 миллион доллар кепилдик фонддун эсебине түшүп, чакан жана орто ишканаларды өнүктүрүү үчүн ишкерлерге насыя катары берилет. Өкмөт өткөн жылы ишкерлерди колдоо үчүн 6-10% менен жеңилдетилген насыяга бюджеттен 14 миллиард сом каралганын билдирген. Мындан тышкары айыл чарба тармагында иштеген 12 миң ишкерге 5,7 миллиард сомго жакын насыя акча бөлүнгөнү кабарланган. Ала Бука районунун Өзбекстан менен чектешкен аймагында логистикалык борбордун курулушу башталды. Бул тууралуу министрлер кабинетинин Жалал Абад облусундагы өкүлчүлүгү билдирди. Байтала деп атала турган борбор Баястан айылында жайгашкан. Долбоор Жалал Абад облусу менен Өзбекстандын Наманган облусунун кызматташуу боюнча түзүлгөн жол картасынын алкагында ишке ашмакчы. Эки облустун аткаминерлери курулушка капсула салып беришти. Борбор болжол менен 20 гектар жерди ээлейт. Аталган жайда айыл чарба продукциясын сактоо жана экспорт ошондой эле малдын териси менен жүнүн кайра иштетүү боюнча иштер жүрөрү айтылды. Борбордо 2000 жумушчу орун түзүлөрү болжолдонуп жатат. Ушул тапта тийиштүү коммуникация тартылууда. Курулуштун биринчи этабы сентябрь айында соңуна чыгат. Республикалык штаб кыргызстандыктарды эл көп топтолгон жерлерге барбоого чакырды. Өлкөдө 2021 жылдын май-июнь айларында COVID-19 менен ооруган адамдардын санынын өсүшү байкалууда. Мисалы, 19 июнь күнү илдет жуктургандардын саны 870 жетип, алардын 470 бишкектиктер болду. Бул жыл башынан берки антирекорд болуп калды. Мындай көрсөткүчтөр 2020 жылдын июль айында катталып, өлүм дагы көп болгон. Буга чейин Бишкектин мэриясы шаардагы ишканаларды кызматкерлеринин 50% аралыктан иштөөгө өткөрүүнү сунуштаган. Калаада күндүзгү стационарлар ачылып, ооруканаларда орундар азайды. Вирус Ош шаарында, Ош жана Чүй облустарында дагы жайылып жатканы байкалууда, башка аймактарда дагы көрсөткүчтөр жакшы эмес. Манас, Ош жана Ысык Көл аэропортторунун ичинде узатып, тосуп алгандарга кирүүгө убактылуу тыюу салынат. Бул тууралуу Манас эл аралык аэропортунун маалымат кызматы кабарлады. Мындай чечим эпидемиологиялык абал курчуп бара жатканына байланыштуу кабыл алынды. Эреже 24 июндан тарта иштей баштайт. Жүргүнчүлөрдү аэровокзал комплекстерине киргизүү авиабилет менен жүргүзүлөт. Чектөөлөр өлкөдө эпидемиологиялык абал жакшырганга чейин улантылат. Бишкекте көңүл ачуучу жайлардын ишине киргизилген чектөөлөр алынды. Бул тууралуу мэриянын басма сөз кызматы кабарлады. Маалыматка ылайык, бизнес өкүлдөрү миңдеген жумушчулар белгиленген тартипте иштей бериши үчүн чектөө киргизүү жөнүндө мурунку чечимди кайра карап чыгууну суранышкандыктан мэрияда эпидемиологиялык абал боюнча жыйын өттү. Талкуунун жыйынтыгында эми көңүл ачуучу мекемелерге саат 23:00 7:00 чейин иштөөгө уруксат берилди. Коомдук тамактануу жайларынын, ресторандардын, кафелердин, барлардын жана башка уюмдардын жетекчилери санитардык эпидемиологиялык стандарттардын жана белгиленген алгоритмдердин сакталышы үчүн жеке жоопкерчилик тартат. Эгерде белгиленген ченемдер жана эрежелер бузулса, анда күнөөлүү уюмдар мыйзамга ылайык катуу жоопкерчиликке тартылышат. Жалпы республикалык тестирлөөнүн жыйынтыгы чыгып, алгачкы 58 окуучу алтын сертификатка ээ болушту. Анын ичинен эң жогорку балды Караколдук Жайдар Нургазиев алды. Бул тууралуу Билим берүү жана Илим министрлигинен кабарлашты. Ал эң жогорку делген 250 балдын ичинен 232'сине ээ болгон. Маалыматка караганда Жайдар Каракол шаарындагы Кусейин Карасаев атындагы кыргыз-түрк лицейинин бүтүрүүчүсү. Ал эми алтын сертификаттардын аймактарга карай бөлүнүшү боюнча карасак, Бишкек шаары 30 алтын сертификат катка ээ болду. Анын ичинен 12 окуучу Якир атындагы номер 68 физика-математикалык автордук мектеп лицейинин бүтүрүүчүлөрү. Ысык Көл, Баткен, Талас, Ош облустары 3-тен 6 сертификатка ээ болушту. Ал эми Ош шаары, Жалал Абад облусу, Нарын облусунда 2-ден, Чүй облусунан 1 бүтүрүүчү 6 сертификат алды. Калган 11 сертификат буга чейин мектепти бүтүрүп кеткен. Жалпы республикалык тестирлөөнү кайра тапшырган бүтүрүүчүлөргө таандык. Быйыл тестирлөө 18-23 май күндөрү өткөрүлгөн, ага 42 000 ашык бүтүрүүчү катышты. Шарт боюнча жогорку окуу жайга тапшырууну көздөгөн ар бир адам бул тестирлөөдөн өтүшү керек.